орточо эсеп менен өзүңөрдүн тармагыңарда чоң ийгиликке жеттиңер келсе, өзүңөрдүн тармагыңарды жакшы ийне жибине чейин билип калган кесипкөй бир адам болгуңар келсе, 10 жыл сабыр кылышыңар керек. 10 жыл. Эгер менин 10 жыл убактым жок, мен 2-3 жылдын ичинде бутка туруп кетишим керек десеңер, анда 2 вариант бар экен. Биринчиси, ошол 10 жылдык жумушту силер 2-3 жылдын ичинде жасашыңар керек. Өтө катуу иштешиңер керек. Бул бир. Экинчиси, силер ал тармактан чыгып кетесиңер. Себеби уккансыңар да башка бирөө ушинтип эле мынтип эле оңой эле акча таап кетиптир. Мен дагы ошондой кылам дейсиңер, ал жака барасыңар. Ал жерге барганда, ал жерде деле анчалык оңой эмес экендигин байкайсыңар. Ал жерде деле көп эмгек керек экен, убакыт керек экен, алдындагы ийне жибине чейин үйрөнүш керек экендигин байкайсыңар. Андан ары секиресиңер, ошентип секирип жүргөнгөчө 10 жыл убакыт өтүп кетет. Анан кайра бая биринчи таштап кеткен жерге келсеңер, силерге окшоп кетип калбаган, макул мен сабыр кылып 10 жыл чыдайм деген балдарды көрөсүңөр. Алар жумушту үйрөнүп алган болот. Алар ошол бул дүйнөгө керектүү бир кесипти жакшы майын чыгарып үйрөнүп алган болот дагы. Андай адамдарга бул дүйнө акча төлөгөнгө даяр. Алар андан ары стабилдүү, жакшы жашоон жашайт. Бирөө өзүнө бизнес куруп алган болот, бирөө өтө жакшы айлык менен жумушка кирип алган болот жана башка. А силер 4-5 жумушту жартылай үйрөнгөн, эч кимге кереги жок адам болуп калышыңар мүмкүн. Ошон үчүн башта жакшылап ойлонуш керек, жаштыкта жакшылап ойлонуш керек. Кесип тандап атканда бул жумуш мага жагат, ушул маанилүү. Бул жумуш менин колумдан келет. Жаратылышыңарга карасаңар, силердин бардык эле жумуш силердин колуңардан келе бербейт. Колуңардан келиш керек. Ал силерге жагыш керек. Анан ушул жумуш менен ушул жумушту үйрөнсөм, бул жерде акча бар. Ушул 3 нерсеге карап, эгер ошол бир кесипти тандап, анан ошону 10 жыл үйрөнүп алсаңар, силер 10 жылдан кийин өзү иштебейсиңер. Кандай мааниде айтып атам? 10 жылдан кийин ал жумуш силерге жаккандыгы үчүн, анан силердин колуңардан дагы келген үчүн силер аны оңой эле мынтип эле жасап коесуңар. Ал жумушка баруу силерге кыйын болбойт. Силер ал жумушка баргыңар келет ошол жергечи. Ошол жерге барып убакыт өткөргүңөр келет. Жумушка карай шашасыңар дайыма. Ошол жумуш силерге жагып, силерге удовольствие берген үчүн, силер үчүн ал оюнга окшош болот. А конкуренттериңер силерди жумушун силерчелик сүйбөгөндүгү үчүн, алар силерден артта калып калат. Силер ал жумушту с удовольствием жасаган үчүн, силер ал жумуштун сапатын дагы жакшы жасайсыңар да, ойноп атып жасайсыңар. Ошон үчүн силер аны жакшыраак жасап, конкуренттерден дагы озуп кетесиңер. Ошон үчүн туура жумушту баштан тандап, анан ошол бир 10 жылдын тегерегинде чыдап койгула, буюрса силер дагы жакшы ийгиликке жетесиңер.